7-nji kanalda Kabar Malumat programması studiyada men Şerqazi Turduqulov salamatsızdarbı. Bir sutkada 511 adamdan koronavirus ildeti anıktaldı. Kırgızstanda bayıl pneumoniyadan kaza bolgondor bıltırkıdan değerlik 2 esе көп. Balıkçıda jol kırsığı 3 adamdan ömürün aldı. Algaç ушул жана башка маалыматтардан кыскача түрмөк. Мурдагы саламаттыкты сактоо министри Космосбек Чолпонбаев медициналык каражаттарды чет өлкөгө саткан деп шектелүүдө. Жугурту илдетти ооздуктоо максатында Россиянын коронавируска каршы Авифафир аталышындагы дарысын алуу боюнча сүйлөшүүлөр башталды. Бүгүндөн баштап Кыргызстанда облус жана шаар аралык коомдук транспорттордун каттамы токтотулду. Бул жерде суроо болушу мүмкүн, мурдагыдай пропуска киришим жок, пропуска эч кандай киргизилбейт. 7-nji каналда жаңы долбоор, ордолу Ош баяны көрсөтүүсү көрүүчүлөрдүн сынына коюлат. Байыркы Ош кылымдарды каарыткан ири шаарлардын бири. Курулган эстеликтердин саны арбын. Алардын автору ким жана алар кайсыл жылдары орун алган? Кыргызстанда коронавирус боюнча кырдаал эң начар сценарийлердин бири менен өсүп жатат. Абал курч бойдон сакталууда. Кооптуу илдеттен көз жумгандар көбөйүүдө. Бүгүн да илдет 46 бейтапты нөмүрүн алды. Ал эми коронавирус жуктургандар 9000ден ашты. Кыргызстанда быйыл өпкөнүн кагынып оорусунан каза болгондор былтыркыдан дээрлик 2 эсе көп. Бүгүн да аталган оорудан дарыланып жаткан 40 бейтап көз жумду. Пневмония болгон 40 адамдын 26-сы Бишкекте, калгандары аймактарда катталган. Ал эми канча бейтап айыгып чыкканы тууралуу расмий маалымат айтыла элек. Ооруканадан сырткары пайда болгон пневмония менен ооругандардын саны 3829 адамды түздү. Бардык каза болгондордун саны 350 адамды түздү. Маалымат катары белгилеп кетүүчү нерсе, былтыр 2019 жылдын 6 айын карап көрсөк, статистикалык маалыматтарды карап көрсөк, 6 айда Кыргыз Республикасында 2019 жылы ооруканадан тышкары катталган пневмониянын саны 3018 адам леталдык учур катталган. Быйылкы жылы мына ушул эле 6 эмес, мына 7-нчи ай баратат. 6 айдын ичинде биз көрүп атабыз 350 учурду түзүп отурат. Ошол эле учурда коронавирустан дагы 6 бейтап каза болду. Алар Бишкектеги Кыргыз Түрк ооруканасында 90 жаштагы эркек, Жайыл аймактык ооруканасында 70 жана 69 жаштагы 2 аял, Жалал Абад облустук ооруканасында 49 жана 53 жаштагы 2 эркек жана Нарын облустук ооруканасында 61 жаштагы 1 аял бейтап. Бир сутка ичинде дарыланып жаткан 81 бейтап айыгып үйүнө чыгарылса, дагы 511 адамдан коронавирус илдет аныкталды. Алардын ичинде 80 медкызматкер да бар. Басымдуу бөлүгү Бишкек шаарында. Алардын катарында саламаттык сактоо министри Сабиржан Абдикаримов пневмонияга, анын орун басары Нурболот Үсөнбаев COVID-19 илдетин жуктуруп алганы аныкталды. Бишкек шаарында 260, Ош шаарында 27, Чүй облусунда 104, Ысык Көл облусунда 26, Ош облусунда 20, Нарын облусунда 26, Баткен облусунда 16, Жалал Абад облусунда 29, Талас облусунда 3. Коронавирус жалпысынан 9358 адамдан табылды. Алардын ичинен 122 бейтап кайтыш болду. 3134 бейтап айыгып кетти. Азыркы тапта стационарда 643 бейтап бар. Үй карантинде дарыланып жаткандар 5459'ду түзөт. Жугуштуу илдетти ооздуктоо максатында министрлик Россиянын коронавируска каршы Авифафир аталышындагы дарысын алууну сүйлөшүп жатат. Аталган препарат дүйнөдө коронавирусту дарылай турчу эң эффективдүү дары болот деп ишендиришүүдө. На прошлой неделе, как вам известно, были представители. Буга чейин аталган дары Казакстанга алып келинген, өткөн жумада Россиядан Кыргызстанга дарыгерлер делегациясы келген. Делегациянын курамында Бакулев атындагы Илим изилдөө институтунун өкүлдөрү, реаниматологдор бар болчу. Авифавир дарысы боюнча маселе көтөрүлгөн, биздин эксперттик топтагы бул суроону карап жатат. Учурда министрлик Россия тарап менен сүйлөшүү жүргүзүүдө. Учурда оору күч алгандыгынан улам бейтаптар үчүн атайын
şartları менен күндүзгү стационарлар ачылган. Алардын бири Борбор каладагы Ганси базасындагы убактылуу ооруканаларда 30 орундуу жандандыруу бөлүмү ачылганы кабарланган. Бирок ал абалы оор бейтаптарды кабыл албай келген оорулар каз болгон фактылар катталды. Деген менен коомдук саламаттык сактоо башкармалыгынын жетекчиси жандандыруу бөлүмү иштеп жатканын айтууда. İş yüzünde geliş üçün bardık oşol gelgen akırkı 500 konsentrator andan keyin konsentratorlardan bardığın menen kamsız kılıp andan sırtkarı medicinalı kızmatkerler jetişpeydi dele mina oşon üçün medicinalı kızmatkerler menen brigadalar menen alardı okutup turup daярдап туруп анан киргизүү боюнча ошон үчүн иш аракеттер бир эки күнгө узап кетти. Бирок ал жерде реаниматологдор бар, врачтар бар, алар кабыл алып иштеп жатат. Буга чейин жугуштуу илдетке кабылгандар менен байланышта болгондор атайын обсервацияда оочолонуп келсе, эми ооруга кабылгандар үчүн орун араң табылууда. Мындан улам илдетке чалдыгып кайрылгандар үчүн жер жерлерде убактылуу стационарлар иштеп жатат. Айжамал Олжобай кызы, Бактияр Асылбек уулу, 7-чи канал, Ош. Учурда Кыргызстанда пневмониянын 95% коронавирус козгоп жатканын улуттук хирургия борборунун дарыгери Сыргак Турдалиев массалык маалымат каражаттарына билдирди. Ал буга чейин коронавирустан көз жумган бейтаптын сөөгүн ачканга катышкан. Кадимки пневмонияда өпкө жөн эле кагынат. Коронавирус козгогон пневмонияда майда тамырларга чейин кан уюп калат экен. Өпкөнүн көп бөлүгү жабыркап, адам өз алдынча дем ала албай калат. Мен жөн эле пневмония болуп жатам деп адамдар өзүн өзү алдабашы керек. Мунун баары коронавирус инфекциясы. Сыргак Турдалиев жакын карада Кыргызстанда эпидемиологиялык абал мындан да оорлоп кетиши мүмкүн экенин айтты. Элди өз саламаттыгына кайдыгер карабоого, эч жака чыкпоого чакырды. Коронавирус илдети чыккандан тарта эле өкмөт өкүлдөрү ооруга каршы алдын алуу иш-чараларына дайынбыз деп келген. Бирок иш жүзүндө өкмөттүн илдетке даярдык көрбөгөнү ачыкка чыгып калды. Ага мисал өлкөдө бейтаптар үчүн кошумча орундуктар жоктугу жана дары-дармектердин да жетишсиздиги Кыргызстандагы курч маселеге айланды. Азыркы учурда да илдеттин оор түрү менен жабыркагандар ооруканаларга кире албай көчөдө эле өмүр менен өлүмдүн ортосунда жашоо үчүн күрөшкөн учурлар кездешүүдө. Толугураак кабарчыбыз айтып берет. Şu kislorodnaya koncentratsiya люди лежат. Дүйнөнү дүрбөлөңгө салган коронавирус илдети жаңыдан Кытайдын Ухань шаарында пайда болуп, кооптонуу башталган күндөн тартып эле өкмөт мүчөлөрү даярдыгыбыз мыкты деп элди жооткотуп келген. Бирок илдет бизге жетип, эл дүрбөлөңгө түшүп, четинен өмүрлөр кыйылып баштаганда абал таптакыр башкача экени көрүнүп калды. Кош уйкуда жаткан өкмөт жасалма дем алдыруучу аппараттарды эми гана сатып алып, кошумча орундуктар соңку күндөрү даярдала баштады. Элди дарылоо үчүн жаңы орундарды түзүп, күндүзгү стационарларды ачып жатабыз. Медициналык буюмдарды жана дары-дармектерди жетиштүү көлөмдө артыкчылыктуу сатып алууну камсыз кылуу тапшырмасы. Коронавирустук инфекцияны жана ооруканадан тышкары пневмонияны эрте диагностикалоонун жеткиликтүүлүгүн жогорулатуу үчүн сонариптик рентген аппараттарын жана компьютерлик томографтардын керектүү санын сатып алуу боюнча чараларды көрүү боюнча тапшырмалар берилди. Жугуштуу илдет байкедейге карабай жугуп, дала элдин жүрөгүнүн үшүн алды. Ооруга кабылгандардын айрымдары бейтапканалардын эшигин каккылап, оорун жетиштигинен каза болгон учурлар көп катталды. Өкмөттүн мындай кенебестигине коомчулуктун нааразычылыгы күч алган. Биз байкебизди больницага алып барганбыз. Аппараттардын бүт барын алып, больницага алып барып, республиканский больницага. Бирок ал жерден эч бир врач кабыл албай койду. Вызов чыгып араң киргизди, реанимациягачы. Андан кийин бир саат өтпөй эле байкебиз комага түшүп калды. Өзүмдүн көзүмчө эле 3 адам, 4 адам келди да карапайым элдердейчи. Бирин да кабыл албай койду да. Араң дем алып аткан бир балдар байкелерибиз келди. Бирин дагы кабыл албай койду. Начакта бир чоң шип менен бир Toyota менен бир бай бир окшоп келди. Аны 4-5 врач чыгып карап атат да. Менен келди киши. Мына ошону тартып алды. Ач, скорыйга ачпай койду. Скорыйга ачпай. Скорыйга ачпай койду. Ошону эмеле тартышты да. Адамдар 2-3 дөн эле бош эле. Э, ошону да айтатчы. Биз көрмөдүк. Даже те эшиктичи врачты, дежурный врачтан чыккан жок, акмактарчы. Техничканы чыгарып коюп атат. Ошо кантип болсун анан?
Eğer de aldın ala dayardıklar körülgünde kırdağıl, mınçalık, kurçumağa mestegen pikirler arbın. Andıktan mınday avalga yol bergen atka minerlerden cevapkerçiligi karalıp, başkı prokuratura kılmış işin kozgoşu gerekteyt ex-deputat İshak Masalıyev. Hükümet tarafından yasalan iş hareketinde şalakalık deyen kılmışın belgesi görüntüldü. Yanvar ayında ştab düzümden buluşum, yıldın başında. Uzundan beri bizde ben deputat olgan uçurda kança jolu kelip turup bizde bar dayar bolup turat, bizdeki börüsse jakşı olup dep uwadaларды берген болчу. Бизге каршы ал ишке ашкан жок. Демек бул жерде сөзсүз өкмөттүн иштегени белгилүү. Илдетке кабылгандардын саны 10 миңге чукулдап калды. Бирок бейтапканаларда аларды кабыл алып дарылоого орун жетишсиз. Бишкекте эле учурда күндүзгү стационарлардын саны 9 болсо, алардын ар биринде 100'den ашык адам кезекте туруп калып жатканы айтылууда. Күндүзгү стационарлардын өзүндө эле 7 адам өмүрү менен кош айтышты. Сапар Акунбеков, Урмат Мамбеталиев, 7-чи канал, Бишкек. Республикалык штаб өлкө боюнча бир катар чектөөлөрдү киргизди. Облустар аралык каттамдарга тыюу салынып, маршруттук каттамдар, кичи автобустар токтотулду. Бирок облус ичиндеги шаар жана райондор аралык жолдор ачык бойдон. Такси кызматы иштей берет, бирок жарандар облустан облуска тиешелүү документтерсиз киргизилбейт. Той аш жана жаратылышка чыккандарга тыюу салуу токтому кабыл алынды. Эми эскертүүсүз чара колдонулуп жазага тартылат. Кыргызстандагы эпидемиялык абалдын курчушуна карай дагы кандай чектөөлөр киргизилди? Кабарчыбыз айтып берет. 9 июлдан тарта облустар аралык каттамдар токтотулду. Бул чектөө качанга чейин уланары белгисиз, анткени республикалык штаб чектөөнү абал жакшырганга чейин деп билдирди. Баса белгилеп кетүүчү жагдай, облустун ичиндеги шаар райондорго каттамдар ачык бойдон калды, болгону облустан облуска кирүүгө чектөө бар. Мындан улам бүгүн Ош облусун Жалал-Абад жана Баткен менен туташтырган эки жерине блокпосттор коюлду. Мындай чектөө өлкөнүн бардык облустарында болот. Ал жерлерде санитардык врачтар жана күч түзүмдөрү кызмат өтөшүп, жүргүнчүлөр тыкыр текшерүүгө алынат. Бишкектен келаткан автоунаалар болсо, башка жактан болсо, алар өтө берет, бирок жанагындай жүргүнчүлөрдү ташыган автоунаалар өтпөйт. Ошону эле айтып коёлу. Калгандары район аралык чектөөлөр жок. Мүмкүн тоого барып жайлоодо бир азыркы убакта баягы сүт ичебиз, кымыз ичебиз дегендер бар. Андайлар барса дагы мындай бир изолированный өз-өзүнчө отуруп, өзлөрүнө мындай айтканда ошол үй бүлөсү менен эле болсо деген чакырыкты айтабыз да. Облустар аралык коомдук транспорттор жана 7 орундуктуу таксилердин каттамы токтотулду. Ал эми такси кызматтары 3 жүргүнчү алуу шарты менен иштей берет. Бирок карантиндик посттордон өтүүдө ар бир адамдын документтери текшерилет. Облустан башка облуска ооруканага бараткандыгын тастыктаган жана иштеген жеринен жазылган тактама менен гана өтүүгө болот. Мындай документтерсиз киргизилбейт. Бүгүн түшүндүрүү эскертүү иштери жүрүп жатат. Эртеңден көзөмөл ката алдашат. Жылып жүрүүчү ар бир райондун кире беришине жылып жүрүүчү жол кыймыл көзөмөлдө кызматкерлери жана участкалык милициянын өкүлдөрү менен биргеликте түшүндүрүштөрдү жүргүзөт. Бул жерде суроо болушу мүмкүн, мурдагыдай пропуска киришим жок, пропуска эч кандай киргизилбейт. Бул жерде болгону жана жүйөсүз эле ар жакка мейманчылыкка каттап же болбосо тойлорго бараткан жарандар болсо, алардын чектөө киргизилип жол берилбейт. Мечиттер жабылбайт, болгону жума намазын окуу үчүн чогулууга тыюу салынат. Беш убак намазы мечиттерде сактык чараларын көрүү жана аралыкты сактоо менен гана окулушу шарт. Жаназа намаздары маркумдун жакын туугандарынын катышуусунда гана болот. Дүйнөдөгү мусулман мамлекеттердеги диний алымдардын чыгарган фатваларынын негизинде муфтият ушундай чечим кабыл алган. Кыргызстанга бир катар чектөөлөр кирди. Мындай чечимди республикалык ыкчам штаб кабыл алды. Эми облустар аралык каттамдар белгисиз мөөнөткө токтотулат. Мечиттерде жума намаздарын жамаат менен окууга тыюу салынат. Эс алуучу жайларда жаратылышта ар кандай иш-чараларды өткөрүүгө тыюу салынган. Тыкыр көзөмөл кылуу дагы күчөтүлөт. Киргизилген чектөөлөр кырдаал турукташканга чейин уланат. Буга чейин аз гана адамды камтыган той аштар өтүп, аларга күч түзүмдөрү эскертүү берүү менен чектелишчү. Эми мындай сайрандоолорго тыюу салуу токтому чыгарылды. Мындан ары дароо чара көрүлүп, бир жолку эскертүүдөн кийин жазага тартылат. Ошондуктан жаратылышка жөнөгөндөр топтолуп, оюн зоок уюштургандарга дагы көзөмөл күчөтүлөт. Ошол маарекелерди өткөзүп, ошол жерден орун жүгүзүп алган болсо, анда кылмыш козголгонго чейин каралган жоопкерчилик. Сейилдөөчү жайлар жаш балдар менен чыгып маска тагынбай жүргөндөрү дагы чектөө, эгерде мындай зарыл болбосо көчөгө чыкпаганга түшүндүрүштөрүн жүргүзүп айтабыз. Эгерде
Birinci жол айтканга болбосо, экинчи жолусунан да штраф салганга туура келет. Кошумчалай кетсек, коңшу өлкөлөрдө кайрадан карантинге кайтышкан. Бүгүндөн тарта 1 августка чейин Өзбекстанда катаал карантиндик режим киргизилди. Андагы чектөөлөрдүн арасында 65 жаштан жогорку улгайгандар коомдук жайларга чыгуусуна тыюу салуу бар. Ал эми Казакстан карантинди апта башында киргизип 19 июлга чейин белгилеген. Анда сулуулук салондорунан тарта бардык коомдук жайлар тейлөө кызматтарынын иши токтотулган. Көчөдө 3-төн ашык кишинин чогу басуусуна тыюу салынган. Роза Ахматжан кызы, Бактияр Асылбек уулу, 7-чи канал, Ош. Вируска каршы колдонулчу медициналык препараттарды Кыргызстандан чыгарып кетүүгө аракет кылгандар аныкталды. Бул туурасында экономикалык кылмыштарга каршы күрөшүү кызматы билдирди. Аталган органдын жайыл жана чүй райондук бөлүмдөрдүн кызматкерлери УКМК жана чек ара кызматы менен биргеликте дары-дармектерди мыйзамсыз чыгарып кетүүгө каршы иш-чара өткөргөн. Анын алкагында Чалдабар өткөрмө бекетинен Казакстандын жараны башкарып бара жаткан Mercedes-Benz Sprinter үлгүсүндөгү автоуна токтотулган. Жүк ташуучу унааны текшергенде алма салынган коробкалардын астынан вируска каршы колдонулчу Эуфилин дарысынан 520 таңгак жана Левомак препаратынан 460 таңгак табылган. Анын тиешелүү документтери жок болуп чыкты деп айтылат маалыматта. Мындан улам товар ташып бара жаткан автоуна айып короого киргизилген. Дүйнөнү каптаган илдет учурда Кыргызстанда күн сайын ондогон адамдардын өмүрүн алып жатат. Коомчулук арасында 2 ай киргизилген карантиндин да жардам бербегенин нааразы пикирлерди жаратып, орнун жайылышына жол бергендерди жоопкерчиликке тартуу талаптары айтылууда. Айрым серепчилер элди туңгуюкка кептеп чечкиндүү чара көрбөгөн. Мурдагы өкмөт башчы Мухаммед Калай Абылгазиев, мурдагы саламаттык сактоо министри Космосбек Чолпонбаев, азыркы өкмөт башчы Кубатбек Боронов ошол кездеги жооптуу жетекчилер жазасыз калбашы керек деген пикирди айтышууда. Элибиздин социалдык жана күнүмдүк турмушун мындай тийиштүү деңгээлде кармап турганга мүмкүнчүлүк болот деген ойдомун. Менин оюмча элде эч кандай паника болбош керек жана мен. Бул аты өзгөрүлсө да заты өзгөрүлбөгөн кыргыз өкмөтүнүн убагында айткан сөздөрү жана анын жыйынтыгы. Эми коомчулук тарабынан мурдагы өкмөт башчы Мухаммед Калай Абылгазиевке издөө жарыяланып, убагында кээ бир жерде ал мыйзамды бузуп, тикелей медициналык каражаттарды сатып алганы боюнча сын пикир айтылып жатат. Маселен, базарда 10 сом турган медициналык бет капты 25 сомдон сатып алышса, базарда 1000 сомдон турган коргоонуучу костюмдарды 6000 сомдон сатып алышкан. Ошентип Абылгазиев бюджетти сазга кептеп, жүздөгөн адамдарды өлүмгө түртүп коюп, биринчи тыныгууга чыкса, андан соң эмне болсоңор ошол болгула дегендей көздөн кайым болду. Кептин бардыгы башкарган Абылгазиев менен Бороновду. Каржы полициясы жана козголгон кылмыш ишинин алкагында Бороновду биринчи суракка алыш керек. Абылгазиевди суракка алыш керек. Анан керек болсо бардык ошол тиешеси бар адамдардын бардыгын суракка алыш керек. Ошондо эл ыраазы болот. Анан кийин азыр бир экөөнү кылмышын козгоп коюп, аны штраф салып чыгарып койгон, бул баардыр элдин талабын аткарадык болбойт да. Эртеби кечпи баарыбир деле эл чыгат да сурайт турган күн келет. Анткени каалайбызбы каалабайбызбы согуш маалында да мынча адам өлгөн эмес. Учурдагы кырдаал бычактын мизинде. Коронавирустун кесепеттерин алдын алуу үчүн Кыргызстан тыштан жетиштүү деңгээлде каражат алган. Бирок азыркы абал өкмөт эч кандай чара көрбөгөндүгүн айгинелеп жатат. Кыргызстан четелдик донорлордон кредит жана грант түрүндө 627,3 млн $ алып жатат. Анын 461,5 млн $ кредит, 165,8 млн грант түрүндө берилери маалым болгон. Алдыда дагы 305 млн ашуун $ алуу макулдашылган. Учурда тактоо процесстери жүрүп жатат. Жалпысынан чет жактан алынган жана күтүлүп жаткан каражаттардын жалпы суммасы 627,3 млн $ түзүүдө. Бүгүнкү күндө көптөгөн ыктыярчылар жана жөнөкөй жарандар медициналык мекемелерге жана медициналык кызматкерлерге жардам берип жатат. Белгиле кетүүчү жагдай координациянын жоктугунан айрымдарына дээрлик жетпей жатат. Чет жактан миллиондор агылганы менен анын баш аягы жок дешет жарандык коом өкүлдөрү. Бул албетте абдан өкүнүчтүү. Чынында мындай болбош керек эле. Тилекке каршы биздин өкмөттүн чабалдыгынан, биздин өлкөдөгү коррупциянын деңгээлинин жогору экендигинен улам бизде ушундай абал түзүлүп калды. Тилекке каршы бул нерсеге жол берген бардык аткаминерлер, ошол эле Абылгазиев, учурдагы өкмөт башчы Боронов дагы жооп бериши керек. Элдик жана элдер айтып атпайбы, азыр элдик көзөмөл уюштуралы, каяка кетти ошол акча депчи. Мен муну толук колдойм, анткени
келген акчалар мисалы эл өзү кредит катары алынып аткан суммалар бар, грант катары келип аткан суммалар бар. А кредит элдин мойнуна илинип атат карыз болуп. Ошол эле учурда өз максатына жумшалбайт. Медициналык каражаттардын жетишсиздигинен илдетке кабылган жарандар мерт кетип жатканда, мурдагы саламаттык сактоо министри Космосбек Чолпонбаев медициналык каражаттарды чет өлкөгө саткан деп шектелүүдө. Бул ишти териштирип жаткан Финпол азырынча комментарий бере элек. Чолпонбаев суракка чакырылганы да белгилүү болду. Депутат Рыскелди Момбековдун айтымында Чолпонбаевдин саламаттык сактоо министри болгону башынан эле туура эмес болгон. Ал жазасыз калбашы керек. Башында туура эмес алып келген. Муну Абылгазиев өзү алып келген. Мен ошондо буну Чолпонбаевди сунуштаганда эле мен каршы чыккам. Ошондо Абылгазиев менден 6 ай убакыт сураган. Эгер иштей албаса кетирип коюш батыр депчи. 2,5 жыл сүйрөдү ушуну. А бирок бул дары саткан адам да, бул дары жазган адам эмес да. Бул он фармацевт. Бул хирург эмес, терапевт эмес, бул оорун билбейт, бул оорун айтып турган дарыны сатканды билген адам болчу. А мурундагы бул ушундай иштер менен ГКМ'да бунуга козголгон кылмыш иши бар болчу. Эмне дары дармек менен. Бул 2-3 айдай жатып да чыкса керек эле. Мен муну да айткан болчу. Мына бул болбойт деп. Ал арада экс-вице-премьер-министр Алтынай Өмүрбекова Финполго суроого чакыртылды. Өмүрбекова буга чейин ачылган фарм компаниялардын кызыкчылыгын коргоо жана коррупция ишинин алкагында сурак берет. Анын учурунда өлкөдө пандемия башталганда коргоочу кийимдер 10 эсеге чейин кымбат сатылып алынганы аныкталган. Ушундан кийин маселе териштириле баштады. Уагында элди карантинге камап коюп, сырттан келген акчаларды каалагандай калчап, пандемия кырдаалын бизнеске айландырып алгандын кесепетин азыр көрүп жатабыз дешет. Эч кандай керектүү аппараттар, керектүү каражаттар алынган эмес. Мисалы мына өпкөнү тарттыралы деп 15 күн 20 күн очуретте турушат. Жарандарыбыз 15 күн 20 күн очуретте турушат. Бул деген сөз биздин өкмөттүн жоопкерчилигин караганга түздөн-түз негиз да. Анткени ошол учурда билесиздер, Абылгазиев өкмөт башчы болчу, Боронов штабты жетектеп турган бул боюнча. Алтынай Сейитбековна алдагы ушул иште жоопкер адамдардын бири болчу. Мына ошол учурдагы саламат сактоо министри болуп Чолпонбек Космосбек Чолпонбаев жетектеп турган мисалы. Аларда бизде мисалы жоопкерчилик деген маселеси каралыш керек да. Бул жерде адамдар өлүп атат. Коррупцияга белчесинен батып, бирок азыр эч нерсе болбогондой жай баракат басып жүргөн Абылгазиев сыяктуулар өлкөгө чыккынчылык кылып кетишти дешет. Мындай саясат бул көрпенделик эмес, бул көк мээлик эмес, бул уурулук эмес, бул чыккынчылык. Бул өз элине кылган чыккынчылык, анан ошого жол берген өкмөт. Бул өз элине кылган өкүмзарлык. Мен Сооронбай Шариповичке айтат элем, бардыгын калыс карап, калыс тергеп өзүнүн баасын бергенге ал киши кепил болуш керек да. Азыр элдин саламаттыгы үчүн аеосуз күрөш болууда. Президент Сооронбай Жээнбеков өз кайрылуусунда дагы бул илдетти жеңүүдө бизге ынтымак керек экенин баса белгиледи. Ал эми сырттан келген каражаттарды сол чөнтөккө салып кеткендер болсо, алар аеосуз жазаланат. Урматтуу мекендештерим, эл арасында азыр суроо көп. Алардын бири чет элден эралык финанс уюмдарынан келген жардамды бийликтегилер жеп койду деген сөз. Бул боюнча өкмөт элге ачык маалымат берүүдө. Бизде ачык коом элдин мамлекеттин рыскына кол салгандарга мен тараптан аёо жок экенин билесиздер. Кыргызстанга салыштырмалуу пандемия кырдаалында коңшу өлкөлөрдө биздикиндей жоготуулар азыраак. Мындай кыйын кырдаалга кептеген ошол кездеги өкмөт башчынын командасы бардыгы сөзсүз жооп бериши абзел. Маселе башкада. Аларды ким жоопко тартат? Өздөрүн өздөрү камайбы деген суроо туулат. Айжигит Матраимов, Азиз Самарбеков, 7-чи канал, Бишкек. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат. Жалал Абад шаарында иштеп жаткан күндүзгү стационарга кайрылгандардын саны күн санап көбөйүүдө. Дүйшөмбү күндөн бери 600-дөн ашуун адам медициналык жардам алуу үчүн кайрылган. Алардын абалын дарыгерлер көзөмөлдөп өз жардамдарын көрсөтүшүүдө. Медицина кызматкерлери эки нөөмөт менен тынымсыз иштеп жатышат. Эскерте кетсек, Жалал Абад шаарында Газпром ден соолукту чыңдоо борборуна жана Раатбек Санатбаев атындагы спорт мектебинде күндүзгү стационарлар уюштурулган. Алардагы түзүлгөн шарт менен кала башчы Мурат Алтагаев өзү таанышып чыгып көзөмөлүн алган. 2-1 бада болуп иштеп атабыз. 6 сааттан иштеп атабыз. Оорулар күндөн-күнгө көбөйүп, үйүндө жатып
bir cumalak cumalak uyumda jatıp darlanbagandan kere açat. Өздөрүнүн жарнызын билбей туруп дарылангандар бул экен. Интернет булактарынан туура маалымат алышып, туура эмес маалымат алышып дарылангандар деп келип жатат. Анан ушул 5-июлдан баштап 9-июлга чейин 646 оорулуу көрдүк. Кыргыз Республикасынын президенти Сооронбай Жээнбеков бүгүн 10-июлда өкмөттүн аймактардагы ыйгарым укуктуу өкүлдөрү менен онлайн кеңешме өткөрдү. Коопсуздук кеңештин облустардагы эпидемиологиялык кырдаалды турукташтыруу, коронавирус инфекциясынын жайылышы менен күрөшүү боюнча чечимдерин ишке ашыруунун жүрүшү талкуулады. Президент Сооронбай Жээнбеков аймактарда түзүлгөн кырдаалдан сабак алышып, бардык тобокелдиктерди өз убагында алдын алуулары керектигин белгиледи. Мамлекет башчысы бардык медиктерди, ооруканаларды, күндүзгү стационарларды жана обсервациялык аймактарды зарыл болгон коргоочу каражаттар, жабдуулар жана дары-дармектер менен толук түрдө камсыздоосу зарыл экендигин баса белгиледи. Ошондой эле аптекаларда дары-дармектердин запасына көңүл бурду. Мамлекет башчысы дары-дармектерге толук аудит жүргүзүүгө, зарыл болгон дары-дармектерди алдын ала камдап коюуга, жетишпеген дере тууралуу маалымат берүүгө чакырды. Эл арасында санитардык эпидемиологиялык эрежелерди, изоляция шарттарын, бет кап тагынуу режимин сактоо зарылдыгы тууралуу түшүндүрүү иштери ар дайым жүргүзүлүшү керек деп баса белгиледи Сооронбай Жээнбеков. Ошону менен бирге экономикалык сектор менен айыл чарбасы маселелерин унутта калтырбоого чакырды. Объектилерди, айрыкча ооруканаларды күзгү кышкы мезгилге даярдоо керектигин белгиледи. Балыкчы шаарына жакын жерде жол кырсыгы катталып 3 адам каза болду. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалымат кызматынан кабарлашты. Билдирүүгө ылайык, окуя 9-июль күнү саат 10:00 чамасында Балыкчы Кочкор жолунун 4-чакырымында болгон. Анда Volkswagen Passat жеңил автомашинасы менен Шахман жүк ташуучу унаасы сүзүшкөн. Анын кесепетинен 46 жаштагы эркек, 42 жаштагы аял жана 12 жаштагы өспүрүм көз жумган. Ал эми 8 жаштагы кыз, 14 жана 16 жаштагы 2 бала ооруканага тез жардам унаасы менен жеткирилген. Каза болгон 3 киши бир үй бүлөнүн мүчөлөрү болуп чыкты. Бул тууралуу Сокол облустук ички иштер башкармалыгынан кабарлашты. Климаты дыйканчылык кылууга ыңгайлуу Кадамжай районунда эрте жазда эгилген жашылча жемиштер жыйналып алынып, экинчи түшүмдүн көчөттөрү эгилүүдө. Райондо 26 000 гектар айдоо жерлерине кылкандуу дан эгиндери жана ар түрдүү жашылча жемиштер эгилген. Учурда Кадамжай жергесинде талаа иштери кызуу жүрүүдө. Толугураак кабарчыбыз баяндайт. Кечки баадын экинчи урожай карчкенин ордуга эгилип атат баадырынчы. Маматиса Хаджаев адаттагыдай үй бүлөсү менен үлүш жеринде эмгектенүүдө. Хаджаевдер эрте жазда 15 сөтүк жер аянтына картошка эгип, үстүнө түшүм алган. Учурда анын ордуна бадыраң эгип жаткан мезгили. Бадыраң кеч күзгө чейин түшүмдүүлүгүн жоготпойт. Дыйкан өстүргөн жашылчасын базарга алып чыгып убара тартпайт. Кардарлар дүң баада талаадан эле келип алып кетишет. 25 мартта үзүлөт да бул баадырынчы. Башталышта азыраак болгон менен ортосуга барганда көбүрөөк тоннага чейин берип калат. Ошол мезгилде заказчиктер өздөрү келип, мына ушул жерден портерге жүктөшүп алып кетишет. Талаа иштерине үй бүлө мүчөлөрү кол кабыш кылат. Орозгүл студент жыл сайын эс алууга келген мезгилде ата энесине жардам колун сунат. Ак эмгек менен табылган акча Орозгүлдүн окуу акысын төлөөгө жумшалат. Ата энесине жардам көрсөтүп жүрүп, өзү да дыйканчылыкты өздөштүрө баштаган. Каникулда ата энеме жардам берген келем. Анан атенем бул эгиндер менен башка эгиндер менен менин контрагымды жана окушумду кийим кечектеримди камсыз кылышат. Бадырымдын алтын күбүртү болот өзүнүн. Алтын күбүртү кылбасак бул уруктарды эккенден кийин жерде курттар болот да, алар жеп коет да. Алтын күбүрттүн жытынан алар качат да. Мен эми бадырын чыккандан кийин өзү бир эле чаап коебуз. Анан ончо мынча чуу калып кеткен болсо анан отоп коебуз аркасынан. Ошону менен анан пышаа берет. Анан ушул мачагына салабыз, анан ушу бою өсүшүгө, ушул бадырын жакшы алышыгачы. Анан баягыдай шор түшүп кетпесиги үчүн ошол өзүнүн дарысы бар, ошону менен дарылайт да. 15 сотукка эгилген бадыраңдын шакты сортунан бир теримде 3 тоннага чейин түшүм алууга болот. Кеч күзгө чейин 20-25 терим терилет. Бул аралыкта дары дармегин берип, суу менен камсыз болуусу зарыл. Миграция агымы күч алып жаткан мезгилде жер иштетип кара казан кайнаткан Хажаевдердин үй бүлөсү башкаларга үлгү болууга толук шарты бар. Айжамал Мурзадолат кызы, Азатбек Курбанбеков, 7-канал, Баткен облусу.
Эми 7-чи канал жекшемби күндөрү Ордолу Ош баяны долбоорун сунуштайт. Цивилизациянын чордон аталган Оштун тарыхын, маданиятын чагылдырган жаңы көрсөтүү 7-чи каналдын эфирдик көрсөтүүлөрүн толуктайт. Бул көрсөтүү байыркы Ош шаарынын жана жергиликтүү элдин улуттук көркөм дөөлөттөрдүн көрөнгөсү болгон баалуулуктарын таанытуу максатын көздөйт. Байыркы Ош кылымдарды каарыткан ири шаарлардын бири, өзүнө уюткулу тарыхты камтып келет. Улуу Жибек жолунун чордонунан орун алып, Ош шаары байыркы дүйнөдөгү ири соода, социалдык, экономикалык, материалдык жана маданий борборго айланган. Ошол дүйнөлүк тарыхтагы маданияттагы ээлеген ордун жумура журтка таанытуу максатында 7-чи канал жаңы долбоорду ишке ашырууда. Ордолу Ош баяны көрсөтүүсү архитектуранын, маданият менен искусствонун эстеликтерин, байыркы доордогу коомдук турмушу, тарых менен этнографиясы, үрп адаты менен салт санасы, поэзиясы менен тили боюнча баа жеткис маалыматтарды берет. Долбоор атайын тематиканын негизинде иш алып барат. Бир көрсөтүү маданий баалуулуктарын ачып көрсөтсө, экинчиси тарыхый эстеликтерге арналат. Мына ошентип Ордолу Ош баяны ар бир чыгарылышында байыркы Ош шаарынын сиз билбеген, сиз баамдабай жүргөн катылуу сырларын ачыктамакчы. Алгачкы даярдалып жаткан көрсөтүүдө Оштун тарыхы менен кошо жашап келе жаткан өзгөчө даамдарына кенен токтолмокчу. Ар бир тамак аш көрсөтүүнүн алып баруучусу менен биргеликте даярдалып, теле көрүүчүлөргө сунушталат. Мыкты ашкана бул мыкты инсандарды түптөйт. Ашкана ар бир улуттун же аймактын үрп адатын, маданиятын жана мүмкүнчүлүгүн көрсөтүп турат. Ал эми Ош ашканалары болсо миң түрдүү жана өтө даамдуу. Учурда долбоордун алгачкы көрсөтүүсү даярдалып жатат. Азыр редактор, кызматкерлер монтаждоо иштери менен алектенүүдө. Эми ар жуманын жекшемби күндөрү Ордолу Ош баяны берүүсүн саат 20:40 7-чи каналдан көрө аласыздар. Мэрим Алмазбек кызы Мирзат Нууманов, 7-чи канал Ош. Мына ушундай жагымдуу кабар бул сааттарга алынган жаңылыктарды жыйынтыктайт. Урматтуу телекөрүүчүлөр, 7-чи каналдын жалпы жамааты баарыңыздарга бекем ден соолук каалайт. Пандемия күч алып турган учурда бири-бирибизге кол сунуп, моралдык жактан болсо да колдоо көрсөтүүнү унутпайлы. Жакшы тилек жарым ырысты бекердин айтылган эмес, тажы илдетин жеңип, жай турмушта жашай турган күндөр да алыс эмес. Түз эфирде мен Шергазы Турдукулов болдум. 7-чи каналдан алыстабаңыздар.